Жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында уюмга мүчө мамлекеттердин башчылары жана Армениянын премьер-министри келери күтүлүүдө. Анда алар аймактар аралык коопсуздук маселелерин карашат. Бишкек шаарында жамааттык коопсуздук келишимин уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйыны өтөт. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековдун чакыруусу менен Беларусь Республикасынын президенти Лукашенко, Казакстан Республикасынын президенти Токаев, Россия Федерациясынын президенти Путин, Тажикстан Республикасынын президенти Рахмон, ошондой эле Армения Республикасынын премьер-министри Пашинян, көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигин аткаруучу катчысы Лебедев кезектеги жамааттык коопсуздук кеңешинин жыйынына катышат. Президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси ушул жылы Кыргызстандын ЖККга төрагалык кылуу мөөнөтү аягына чыгарын белгилеп, Сооронбай Жээнбеков төрагалык кылган мезгилде ЖКК кандай иш-чараларды өткөргөнүн белгиледи. ЖККнын ишмердигинин алкагында Кыргызстан төрагалык кылган мезгилде бир топ иш-чаралар өттү. Айта турган болсок, терроризмге каршы туруу ар кандай коркунучтарды алдын алуу боюнча аскердик окуулар өттү. Аларга Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков жана Орусия Федерациясынын президенти Владимир Путин катышкан. Ош облусундагы Сарыташ аймагындагы жана Орусияда өткөн окуялар мисал боло алат. Жолугушуунун күн тартибинде эл аралык жана регионалдык коопсуздук, тажик жана ооган чек араларын бекемдөө, уюмдун аскердик согуштук дарамети жана учурда актуалдуу болуп жаткан террористтердин коркутуп үркүтүүлөрүнө каршы туруу механизмдерин жакшыртуу, маалымат коопсуздугун камсыз кылуу маселелери каралат. Аны менен катар улуу ата мекендик согуштун жеңишинин 75 жылдык мааракесин өткөрүү боюнча иш-чаралар тууралуу сөз болот. Учурда эл аралык дүйнөлүк маанидеги саясий аскердик согуштук маселелерди чечүүгө багытталган ар кандай уюмдар бар. ЖКК түзүлгөндөн бери башка уюмдардан эмнеси менен айырмаланды деген суроого серепчи Игорь Шестаков төмөнкүчө оюн билдирди. Я напомню, что в 99-м году... Эске ала турган болсок, Баткен окуясын Кыргызстандын ЖКК'нун курамына киришине чоң түрткү болгон. Себеби коркунуч жараткан тарап өлкөнүн аймагына тереңдеп кирип келген. Ошол кезде ЖКК'нун өкүлдөрү Кыргызстандын күч түзүмдөрүн маалымат менен камсыз кылып кеп кеңештерин берип турса, башкача жыйынтыктар болмок. Муну айтпай коюуга болбойт. Ал эми ЖКК'нун дагы бир пайдасын эстетсек, Кыргызстанда Орусиянын аскердик авиабазанын келиши, анткени өзгөчө абалдарда тоолуу өлкөгө аскердик авиациянын аба менен сууда керектигин бардыгы билишет. Бирок серепчи Табылды Акеровдун айтымында ЖКК өзүнүн милдетин аткара албай келе жатат. Буга чейин Кыргызстанда болгон ичара чатактарда өзүнүн объективдүү оюн айтып, кызматташ, уюмдаш катары арбитрдин ролун аткара алган эмес. Ошол түштүк трагедиялуу окуяларында Утунбаеванын бир айтканы бар. Урал тараптан Россиянын учактары келатып, Ош шаарынын үстүнөн бир нече жолу айланы учуп, ушул абалга кандайдыр бир таасир берүү аракети көрүлмөк деп баягы сүйлөшүүлөр боюнча. Бирок ошону дагы жасабай, ошол самолеттор түз баягы кантка учуп кетип, анан конушканда бул биринчи кезекте ошол ЖКК уюму дали да болсо момундай толук кандуу болуп, баардык жактарды эске алып, жагдайларды эске алып мындай түзүлүп бүтө элек да. Терроризмге каршы турууда болобу же кибер кылмыштуулукка, болбосо маалымат майданындагы пикир келишпестиктерде болобу, ЖКК'нун эл аралык саясатта өз орду бар экендиги белгилүү дешет эл аралык серепчилер. 2019 жылы Кыргызстан төрагалык кылган жамааттык коопсуздукту камсыз кылуу уюмунун жыйыны быйыл ушу менен аяктап, өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков төрагалык кылууну келерки жылкы өлкөгө өткөрүп бермекчи. Стал Асылбеков, Бектур Галыков, Ош Бирим жаңылыктары.